dasturxon tangqaldim. Endi birinchi Yaponiyada андай dasturxon yo'q. Buraya kelganda эмне ovqat жасайсыз? Салат жасайм, тамак жасайм, ошондой банина, ошондой мен бир кичиктүү банканы салат жасаганды үйрөндүм. Апам менен чогуу жасап, апам абдан жакшы мага үйрөтүп ошондой жасаган. Кайныңыз урушпайбы? Урушпайт. Мен апам дайыма мындай айтат. Yok o Çin'e kızım, benim kızım bolup kaldı. Mende 3 жок 2 kızım var, 3 kızım bolup kaldı деп ошондой айтат. Урушпайт, эч качан урушпайт да апам. Букен апа, ошол Жанарбек үйлөнөм деп айтканда кандай кабыл алдыңыз? Япон кызга үйлөнөм дегенде. Жанарбектин үйлөнгөнүн көптөн бери күтүп жүргөнбүз. Анан үйлөнөм дегенде сүйүндүм. Анан мама японка дегенде кичине ойлондум. Анан көрөйүн дедим, көрсөт. Деп анан көрүп, чындыгында эле мындай жылдызы мага жагып калды да, өзү жылдыздуу жакшынакай кыз экен. Анан экөөңөр бири-бириңерди жактырсаңар, үйлөнсөң үйлөн. Деле жаман адам болгудай эмес, маанайы ачык, кабак ачык адам экен дедим. Анан келгенде кадимкидей эле кыргызча эле түлөөбүздү берип, чачылабызды чачып, чачын өрдүрүп, болгон ырым-жырымды жасап кабыл алдык. Анан бир жумадан кийин азыр заманбап той берип калышпады. Ошондой тоюбузду бердик. Анан кайненин камырынан деп коет эмеспи? Сизге окшош жактары барбы? Жол салыныш керек десем, жолун башынан түшүргөн жок 2 жылга чейин. Антиш керек десем, ага көндү, буга көндү. Кыргыз келиндерге айтсаң, мынтип койсо деле болот да дейт эле, андай жок экен да, эң баш эмес. Анан мындай бир нерсеге эконом менен карашат да. Бүт баарыначы сарамжалдуу да, сарамжалдуу. Балдарын жакшы багат экен. Биздин келиндердей болуп мынтип тияка барып келе калайын, бияка барып келе калайын, жок ушу айланчыктай эле баланын үстүнө үйрүлүп түшүп эле ушинтип турат экен да. Анан ушундан да ойлоп коем, эне балага мээримин канчалык жакшы берсе, бала ошончолук акыл эстүү, анан күйүмдүү, кайрымдуу болот да, ушундан го деп да ойлойм да. Аман болсун, бактылуу болсун деп ойлоп турам. Күйөөсөккө кол кармашып эле жакшы жүрсүн. Мен ыраазымын. Siz kayıktan öğrenip aldınız? Bu Bişkek'te öğrendim. Bir bayke benim. Kança vakıtta öğrendiniz? 1 yıl. 1 yıl iştegen kez. Kolunuzdu da çertkendi bilesiz. Ova. Ağır beken? Ağır bir kuzuktu, maga ayabay kuzuktu oşun için öğrendim. Үйдөн тез чертирасызбы? Komuz bu. Комуз, чупа-чор. Үйдөн чертирасызбы? Ова. Японияда зилзала болду, жер титиреп. Ошондо сарсана болдуңарбы? Ова сарсана болдук. Ата-энеме чалган, ал кезде ата-энеме чалганда дагы эч ким, мен досторумун дагы чалганда эч ким вообще иштебей калды да. Телефон чалганда эч ким албайт. Ошондой алан мен чалып бир жолу эле мамам алды. Кыргызстандан тааныган кишилер, досторум да көп мен жолдошума телефон чалып кандай деп сурашты. Ошондо мен абдан рахмат деп айткам. Досторуңуз барбы? Ооба, бар. Аяштарыңыз, мындай шерине деп чогуласыңарбы? Атайын кыздары дейм, кыздары чогуу отурганда эрлер кандай деген мааниси жок да. Баарыбыз мода жөнүндө, уйгурубуз жөнүндө, күйүүбүз жөнүндө ошондой сүйлөшөбүз да. Ошондо окшош. Ушакташасыңар. Ушакпайбыз. Японияда ушак жок. Уят да. Мен ушак айта албайм. Сагынасызбы ата-энеңизди? Конечно.
эмне кыласыз сагынганда? Ыйлаңыз келеби? сагынганда мен бияка келем. Нарынсыз. Мен турмушка чыккандан кийин аябай сагындым. Эми ата-энем, сиңдирем, тайнем, тайкем ошо таятам да абдан сагындым. Ошол кез дайыма бияка келип, конечно, телефон чалам, бирок кычактай албайбыз да. Ошол кез бияка келип ыйлачумун, бирок Японияда ыйлаган жакшы деп коебуз, анткени сезим бүт чыгат да. Настроение оңдоп оорубай калат деп коюшат. Алып кетпей эле койсом болмок экен, ата-энемден да жан болсом экен деп. Жок, ошол ойлогон жокмун, ошол кызыктуу ойлогон жокмун. Мен Жанарга турмушка чыктым да. Жанарга эч ким жетпейт да. Кечикуга дүйнөдө эркектер. Жанарга менин күйүмө эч ким жетпейт да. Мен Жанар менен чогуу жашагым келип, Нарынга турмушка чыктым да. Биз Кыргызстанда туруп эле шаардык кыздар айылга турмушка чыккылары келишпейт да. Алыс, суук, уйсагандан корком, апат кылгандан корком депчи. Сиз эмне деп айтат элеңиз ошолорго? Эми сүйүү сактагыра деп. Сүйүүсө эчтеке болбойт эми. Үйдө суу чыкпаса да эчтеке болбойт. Эмнеге күйүү чай берип, чогуу отуруп сүйлөшүп, сүйүү эле да деп ойлойм. Жок, Тома, көр, эмне жөнүндө сүйлөшүп атасыңар? Бизди шылдыңдап атсаңар керек. Мен эме сурадым, бүгүн эме боссон биздикке келип эме тамак ичип пиво ичип кетпесинби? Тез-тезден чогулуп турасыңарбы? Канча күндө бир жолугуп турасыңар? Канча күндө көп. Дагы башка япондор менен, ооба. Эмне кыласыңар чогулганда? Чай ичип, пиво ичип, вино ичип, бозо ичип, конечно, бозо ичип. Ошо эме жайында болсо кымызы ичип, ошондой. Улуттук майрамдарды да чогуу майрамдайсыңарбы? Япон улуттук майрамдарын? Быйыл болсо Йоко менен чогуу жаңы жылда ооба, жаңы жыл майрам берди. Жаңы жылда эмне кыласыңар? Жаңы жылда эмне кыласыз? Эме чогуу тамак ичип, ошо чогуу тамак ичип, арак ичип. Арак ичип? Ичиш керек жаңы жылда. Ошондо Японияда арак ичкен уят эмес да. Ошон үчүн. Мас болуп калбайсыңарбы? Мас болуш керек. Үй бүлө менен чогулганда силер японча сүйлөшөсүңөрбү же кыргызча сүйлөшөсүңөрбү? Кошуп сүйлөшөбүз, ооба. Аралаштырып сүйлөшөбүз. Оңой болуп калды ошо. Японча унутуп калганбыз да. Унутуп да каласыңар. Кеде. Эмне эле кантип аталчу эле? Ошондой эле кыргызча кошуп сүйлөшөбүз. Азаттыктын радио жана телеберүүлөрүн Азаттык чекит KG сайтынан табасыз. Сайтыбыздын орусча барагын окугуңуз келсе, рус чекит Азаттык чекит KG. Ал эми чөнтөк телефонун окуйм десеңиз, Азаттык чекит моби дарегин териңиз. Азаттык чекит KG. Аалам жаңылыктары алакарыңызда. Япония менен Кыргызстан эки башка өлкө, эки башка маданият. Бирок ушул эки өлкөнү бириктирип, бирге түтүн булатып жашап жаткан кыргыз уулу Жанарбек менен япон кызы Йоконун үйүнүн маңдайында турабыз. Аларды бириктирген бир гана сүйүү. Албетте, махабат раса, махабат дин, махабат жада калса чек арада тандабайт. Мисалы үчүн, эгер менин кесиптешим Элиза Кененбаева нигериялык же болбосо канадалык жигиттин колун кармап кетсе, махабаттын айнаны мен таң калбайм деле. Чындап эле ушул мал менен байса болобу? Мал менен аябай сонун оокат кылса болот. 10 миң деген менчик кою бар, илгерки байлар өткөн. 1000 деген жылкы бүткөн байлар өткөн.